Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Кыргызстандын тарыхы боюнча сабактарды баштайбыз. Бөлөк предметтерден айырмаланып, Кыргызстандын тарыхы боюнча сабактар лекция формасында өтөт. Бул сабактар мектептин окуучуларына, студенттерге, жалпы эле Кыргызстандын тарыхына кызыккан адамдарга арналат. Өзүңүздөргө белгилүү, эгемендүүлүктүн шартында Кыргызстандын тарыхы предмети мектептер үчүн, жогорку окуу жайлар үчүн жана атайын билим берүүчү окуу жайлар үчүн милдеттүү окула турган предметтердин катарына кирди. Мектептин окуучулары дагы, студенттер дагы Кыргызстан тарыхы боюнча мамлекеттик экзамендерди тапшырышат. Карапайым калктын дагы өзүнүн ата мекенинин тарыхына болгон кызыгуусу жогорулады. Ушуга байланыштуу Кыргызстан тарыхы боюнча өтүлө турган сабактарды жалпылап байыркы доордон азыркы мезгилге чейинки тарыхын лекция түрүндө берүүнү чечтик. Бүгүн Кыргызстан тарыхы боюнча биринчи киришүү лекциясы. Бул лекциянын темасы тарых илими жөнүндө жалпы түшүнүк деп аталат. Бул тема боюнча лекция 2 бөлүктөн турат. Лекциянын биринчи бөлүгүндө тарых сабагынын предмети, түзүмү жана максаты жөнүндө сөз болот. Тарых илим катары байыркы Грецияда пайда болгон. Орусча история деген түшүнүк да гректин хистория деген сөздөн алынып, изилдөө, баяндоо, өткөн окуялар жөнүндө айтып берүү дегенди түшүндүрөт. Тарыхтын атасы катарында илимде Геродот эсептелет. Ал байыркы Грецияда биздин заманга чейинки 5-кылымда жашап өткөн. Геродот байыркы Грецияда жашап, гректер менен перстердин ортосунда 50 жылга созулган, биздин заманга чейинки 500-жылдан 449 жылга чейинки ортосундагы эс алуулар менен жүргөн согуштар жөнүндө шарттуу түрдө тарых деп аталган китеп жазган. Ошол китебинде ушул кыргыздардын, түрк тилинде сүйлөгөн элдердин, Борбордук Азияда жашаган, азыр жашап аткан элдердин, анын ичинен кыргыздардын ата бабасы катарында эсептелген скифтердин, же болбосо сактардын жашоо турмушу, маданияты жөнүндө баалуу материалдар камтылган. Байыркы доордо пайда болуп, өнүгүп келген тарых илими азыркы мезгилдеги илимдердин барктуусу жана нарктуусу болуп эсептелет. ЮНЕСКОнун рейтинг таблицасы боюнча тарых илими учурдагы 2000ден ашуун илимдин тармактарынын ичинен тил илиминен кийинки 2-чи орунда турат. Бекеринен тил илимдин энеси, тарых илимдердин атасы деп айтылбайт. Тарыхый өнүгүүнүн маселелерин түшүндүрүү боюнча байыркы доордо эле эки бири-бирине карама каршы багыт пайда болгон. Анын биринчиси тарыхты идеалисттик түшүнүү, экинчиси тарыхты материалисттик түшүнүү. Тарыхты эки түрдүү түшүнүүнүн ортосунда бири-бирине карама каршы келген эки багыт бар. Идеалисттик багыттын окуусу боюнча коомдук турмушту адамдардын аң сезими аныктайт. Коомдун экономикасындагы материалдык чөйрөдөгү бардык өзгөрүүлөр ошол аң сезимге баш ийет. Коомдук өнүгүүнүн негизин адамдардын руханий, моралдык деңгээли түзөт. Тарыхты адамдар жасашат, ал эми адамдарга акыл эсти
Құдай берет деген түшүнүк үстөмдүк кылган. Бул түшүнүк тарыхты идеалисттик түшүнүү байыркы доордон баштап 19 кылымдын ортосуна чейин үстөмдүк кылып келген. 19 кылымдын ортосунда көпчүлүккө белгилүү тарыхты түшүнүүдө марксисттик окуу пайда болгон. Марксисттик окуунун пайда болушу менен мында коомдук турмушту аң сезим түзбөстөн материалдык өндүрүштүн деңгээли аныктайт. Коомдук аң сезим экономикадагы материалдык чөйрөдөгү өзгөрүүлөргө байланыштуу болот. Акыл, эс, билим жана илим материалдык чөйрөгө ылайык калыптанып өнүгөт. Мындай тактап айтканда 19 кылымдын ортосунан баштап коомдун өнүгүшүн, адамдардын тарыхынын өнүгүшүндө материалдык өндүрүш биринчи орунда турат деген идея калыптанып, ушул тарых илиминде өнүгө баштаган. Бул көз караш советтик тарыхнаманын негизин түзгөн. Азыркы мезгилде дагы батыштын айрым өлкөлөрүндө илиминде идеалисттик көз карашты жактаган окумуштуулар бар. Ал эми советтик доорду басып өткөн биздин СНГнын мамлекеттеринде, анын ичинен Кыргызстанда көбүнчө билим берүүдө материалисттик көз караштын негизинде жүргүзүлөт. Эми негизгиси тарых сабагы эмнени окутат, анын предмети кандай аныкталат деген суроого токтололу. Бул тарых илиминин предметин аныктоодагы бул субъективдүү нерсе. Ал ар бир окумуштуунун өзүнүн жеке көз карашына байланыштуу болот. Идеалисттик көз караштагы окумуштуулар тарыхты өзүнчө аныктама беришет. Ал эми материалисттик көз караштагы окумуштуулар дагы окуу китептеринде ар түрдүү аныктамаларды беришет. Бирок негизинен ушул чыгып аткан окуу китептеринде төмөндөгү аныктама басымдуулук кылат. Тарых бул адам коомунун өткөндөгүсүн жана учурдагы абалын хронологиялык тартипте жана өз ара байланышта окутуучу илим. Бул негизги тарых илиминин негизги талаптарынын бири болуп өткөн окуяларды байыркы доордон азыркы мезгилге чейин хронологиялык тартипте жана өз ара байланышта ошондогу болуп аткан мыйзам ченемдүүлүктөрдү көрсөтүү менен баяндоо. Окуу китептеринде биз жогоруда айткандай мындан тышкары дагы аныктамалар бар. Тарых илиминин негизги бөлүктөрү бар. Негизинен 3кө бөлүнөт. Биринчи дүйнө тарыхы, же болбосо жалпы тарых деп коет. Экинчи чоң бөлүмү бул континенттердин тарыхы, тагыраак айтканда Азия өлкөлөрүнүн тарыхы, Африка өлкөлөрүнүн тарыхы, Европа өлкөлөрүнүн тарыхы деп континенттердеги мыйзам ченемдүүлүктөрдү көрсөтүш үчүн ушундай тарыхтын өзүнчө бөлүмү бар. Ал эми үчүнчү негизги бөлүмү мына дүйнөдө азыркы мезгилде 200дөн ашык мамлекеттер бар дейт. Мына ошол 200дөн ашык мамлекетте ар бир мамлекет өзүнүн тарыхын изилдеп, өзүнүн тарыхын өзүнүн окуучуларына үйрөтөт. Анын ичинде мисалы Кыргызстандын тарыхы, Казакстандын тарыхы, же болбосо Россия Федерациясынын тарыхы. Аты айтып тургандай, дүйнө тарыхы жер шарындагы адам коомунун байыркы доордон азыркы мезгилге чейинки өнүгүшүн хронологиялык тартипте өз ара байланышта окутуучу илим. Биздин Кыргызстандын мектептеринде, тарых факультеттеринде бул дүйнө тарыхы дагы милдеттүү предмет катарында окулат. Тарых факультеттери континенттердин тарыхындагы өзүнчө предмет катарында окушат. Ал эми ар бир өлкөнүн тарыхы бул ар бир мамлекеттин окуу жайларында милдеттүү түрдө окула турган илим. Жогорудагы аныктамаларга таянып, Кыргызстандын тарыхына дагы аныктама берсек болот. Окуу китептеринде Кыргызстандын тарыхына дагы ар түрдүү аныктамалар берилет, бирок негизи бирдей. Негизинен окуу китептеринде Кыргызстандын тарыхы төмөндөгүдөй аныкталат. Кыргызстан тарыхы
ата мекенибиз Кыргызстандын аймагында байыркы доордон азыркы мезгилге чейин болуп өткөн окуяларды, кыргыз этносунун, кыргыз мамлекетинин калыптанып өнүгүшүнүн негизги баскычтарын, тарихи инсандардын ишмердигин окутуучу илим. Тарих илими негизинен эки бөлүктөн турат. Бул археология илими жана этнография илими. Археология илими эки сөздөн, бул гректин сөзүнөн алынган. Археология коомдун тарыхын, адамдардын жашоо турмушунан калган материалдык эстеликтер, эмгек куралдары, турак жай, көрүстөндөрү, тиричилик буюмдары, асем кооздуктар жана башкалар аркылуу изилдөөчү илим. Этнография болсо элдердин материалдык жана руханий маданиятын өткөн тарихи доорлордогу өзгөчөлүктөрүн, өз ара байланыштарын, ошондой эле адамзаттын маданий турмушундагы жалпы мыйзам ченемдүүлүктөрдү изилдөөчү илим. Тарых илимине бир топ көмөкчү илимдер жардам берет. Биринчиси хронология, бул жыл саноо системасын изилдейт. Кыргыздардын дагы байыркы доордо эле ушул жыл саноо системасы калыптанган. Палеография жазуунун тарыхын, жазуу эстеликтерин талдайт. Нумизматика ар кандай материалдардан, таштан, колодон, күмүштөн, алтындан жана башка нерселерден жасалган монеталарды, акча каражаттарын, медаль жасоо искусствосун талдайт. Эпиграфика ташка, металлга, сөөккө, жыгачка жана башка нерселерге түшүлгөн жазуунун тарыхын чечмелейт. Генеалогия бул кыргыздардын санжырасына окшош уруктардын, уруулардын, элдердин келип чыгышын баяндайт. Геральдика мамлекеттердин, шаарлардын, уруулардын, жеке адамдардын гербтерин же болсо Кыргыздарда тамгалар болгон ар бир уруунун ошолорду изилдөөчү илим. Топономика жер суу аттарынын тарых таржымалын чечмелейт. Сфрагастика бул печаттарды изилдөөчү илим. Тарых илиминин өнүгүшүндө өзгөчө ошо тарыхтын өзүндөгү булак таануу жана тарых таануу илимдери маанилүү орунда турат. Булак таануу, орусча источниковедение, тарихи булактарды талдоо жөнүндөгү илим. Ал эми тарых таануу, орусча историография деп коет, бул тарых илиминин өзүнүн тарыхын изилдөөчү илим. Эми ар бир илимдин өзүнүн изилдөө ыкмалары болот. Ошол сыяктуу эле тарых илиминин дагы өзүнүн изилдөө ыкмалары бар. Аларга биринчи кезекте биз аныктама бергенде дагы улам-улам кайталап аттык. Бул хронологиялык ыкма. Тарихи материалдарды хронологиялык тартипте баяндоо. Экинчи, синхрондук ыкма. Коомдо болуп жаткан тарихи окуяларды бир учурда талдоого алуу. Дихрондук ыкма. Тарихи окуяларды баскычтарга бөлүп кароо. Тарихи моделдештирүү деген ыкма бар. Бул тарихи окуялардын өнүгүшүнүн моделдерин, окшоштуктарын аныктоо. Ал эми статистикалык ыкма деген бул тарыхтагы сандык өзгөчөлүктөргө таянуу. Тарихи таанып билүүнүн принциптери бар. Ал принциптерине төмөндөгүлөр кирет. Негизги принциби бул тарихи тактык аргументтер менен фактыларды конкреттүү тарихи кырдаалга ылайык өз ара байланыштагы факторлор аркылуу талдоо. Объективдүүлүк бул тарыхтын эң негизги принциптеринин бири. Ал ар бир тарихи окуяны ар тараптуу, андагы карама каршылыктарды, оң жана терс жактарын, күнгөйү менен тескейин салыштырып кылдат изилдөө. Социалдык көз караш бул тарихи окуялардын тенденциялуу, тактап айтканда бийликтеги партиянын, таптын, элдин, социалдык топтордун кызыкчылыктарын эске алуу, байланышын эске алуу. Мисалы, Совет доорунда негизинен тарыхты иликтөө, чыгарылган тиянактардын баардыгы тең ошол бийликте турган КПСстин талабына, анын съездеринин чечимдерине ылайык чыгарылчу. Андан тышкары альтернативдүүлүк деген принцип бар. Бул объективдүү талдоонун натыйжасында
тигил же бул тарихи окуялардын болушун же болбошунун себептерин талдоо. Мисалы 1916 жылдагы көтөрүлүш сөзсүз түрдө эле болуш керек беле, же бул көтөрүлүштү болтурбай кое турган шарттар бар беле деген маселени карайт. Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз.